Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу кыргыз эли. Бүгүн сиздер менен жаштар сүйлөсүн теле долбоору Жалал Абад областына караштуу Токтогул районунун Торкен айыл өкмөтүндө, тактап айтканда Торкен маданият үйүндө жаштар менен 8-9-10 класстын жаштары менен бүгүн сиздер менен жаштар сүйлөсүн теле долбоору кайрадан Токтогулдан. Саламатсыздарбы? Ушул Токтогул районунун Торкендин жаштары бүгүн сиздер менен чогу балдар жана ата энелер деген темада бүгүн сиздер менен сүйлөшөбүз. Андыктан алыстабай биз менен болуңуздар, кызыктын баардыгы алдыда болот. Бүгүн урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер менен биз балдар жана ата энелер деген теманы тандап алдык. Анткени бүгүнкү балдар, бүгүнкү секелектер, эртеңки келинчектер, бүгүнкү жеңелер, андан кийинки энелер ушулар. Ушул балдарыбыз кандай таалим тарбия алып атат, кандай жүрүп атат, ата энелер менен, тактап айтканда эже агайлар менен чогу ушул залда бүгүн сиздер менен маектешебиз. Биз менен бирге болуңуздар. Анда ушул биздин коногубузду тааныштырып өтөйүк. Урматтуу, сымбаттуу коомдук ишмер, дил мүрөгү, адеп, ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбекайзы Чотонов конокто. Урматтуу жаштар, урматтуу биздин Торкендик туугандар, азыркы биз айтылып аткан, силер көтөрүп жүргөн ушул балдар жана ата энелер, силерде кандай ата энелерге болгон урмат сый барбы же жокпу? Анда кээ бир биздин ата энелерибиз, кээ бир биздин эже агайларыбыз айтып калат, тактап айтканда азыркы балдардын тарбиясы курусун, булар тескери кетти дегендер бар. Тактап айтканда ушул батыштын саясаты, батыштын вирусу кирди дегендер да бар. Силер ошого кошуласыңарбы же кошулбайсыңарбы? Кошулбайсың, э? Анда ушул биздин коногубуз бар. Ушул коногубуздун эки ооз сөзүн угуп туруп, андан баштасак. Ассалому алейкум. Азыр күндөн күнгө биздин балдарыбыздын өзүнүн ата энелерине болгон мамилеси начарлап баратат. Тилекке каршы телевизордон, кинолордон көргөн нерсесин жазап атат. Көптөгөн кыздар, балдар өзүнүн ата энелерин ыза кылат экен, кордойт экен, коркутат экен. Кээ бирлери ошо коркутуп азылып өлгөндөр да бар. Өткөндө бир район көрсөк, бир жылда 6 балдар, кыздар азылып өлүп турат да. Ошо ата энесин коркутуп, мага жин салып бербейсиң, мага сотко алып бербейсиң деп 6 азылып өлүптүр. Мына ошондой ата энесин коркуткандар да бар, ата энесин ыза кылгандар бар. Өткөндө бирөө айтат, мага жибер дейт кызын окутканга, анан келсем ар жерден карыз алып өрүптү дейт. Анан кийин ата энеси мага звондойт дейт, төлөп койчу, анан кийин мисалы акчасын беребиз деп, контрактын төлө деген, мен 8000 сом бергем дейт, ушу жарым жылдыкын төлөп кой деп. Төлөдүңбү десем төлөдүм деп айтты дейт. Анан кийин карасам 4000 төлөп берет, 4000 жок дейт. Анан кошунам айтат, сен алдагы карындашың мага 6000 сом карыз деп. Анан эмне алды эле десем, ошо сигарета, пиво, ар нерсе алып жүрүп дейт да. Ошо жапжаш барган кыз, айылдан барган кыз, ошо ушундай болот да. Демек анан ошо көптөгөн жаштарыбыз, балдарыбыз ошо ата энесин алдап, мен окууга барам, мен окуйм деп алып бара алат да, анан кийин окубай эле ошо сигарет чегип, тамеки чегип, жанагындай ичип дискотекаларга, башкаларга акчасын коротуп, атасынын энесин ошо контракт төлөтүп, убара кылып, анан эч нерсе окубай деле жүрөт да. Ушундай болуп жанагындай ата энелерге жанагындай туура эмес мамиле болот. Анан бир жерге барсак айтат да, бир мектепте ата энелерди кийин биз чоңойгондо багасыңарбы десек, ата энелерди дейт бөлүп коюш керек дейт. Анан эмнеге десем, алар бизге мешет этет, биз аларга мешет этебиз дейт да. Мына ошондой балдар да көп болуп атат. Ошо ата энесин кийин ойлобой таштап кеткен балдар көп болуп атат. Демек ушул азыркы айтылган сындарга силер кошуласыңарбы? Туура эле айттыбы же туура эмес айттыбы? Туура эмес, э? Анда азыр 21 кылым, балким бул жаштардын ою дагы жөндүү. Анда жаштар сүйлөсүн. Кимдер бар? Мүмкүн ата энеңер туура эмес, силер түшүнбөй жатат. Силер түшүнбөй, балким силер дискотека барам десең жөрбөй жатат. Силер ойноп күлүшүңөр керек, жыргашыңар керек, э? Туурабы? Азыр жаштык кез деп коет, анан 11 класс болуп атсаңар. Саламатсыздар, менин атым Руслан кызы Айзат. Мен сенин Аманкам Амыр атындагы орто мектептин 8-класында окуйм.
Бул ата-энелер балдарга, балдар ата-энелерге эмне айтат дегенге кошулбайм. Анткени биздин ата-энелер бизди багып, чоңойтуп, ушул даражага алып келгенден кийин биз аларды бөлүп койсок, аларга урмат көрсөтпөгөн болобуз. Биз аларды чоңойгондо багышыбыз бул бизге биздин милдетибиз деп ойлойм. Анткени булар биздин биз келечек болгондо алар бизди ошол келечекке даярдап өстүрүшөт да. Ошол силер ата-энеңердин айтканын силер угасыңарбы? Айтканын аткарасыңарбы? Мен өзүм жеке өзүм аткарам. Анткени мен өз атемди сыйлайм деп ойлойм. Сыйлайм, э? Жакшы. Дагы барбы бияктан эже агайлардан, кыздардан? Мисалы силерде ата-энеңер окууга барба кызым, бирден эле күйөөгө эле чыгып ал. Балам окууга барбай эле бирден эле үйлөнүп анан кийин мага жардам бер десе силер макул болосуңарбы? Кайтасыңар анан. Азыр окугуңар келип атат. Макул болосуңарбы ушундай сунуш айтса? Мен Руслан кызы Нурзат болом. Аманка Мамыров атындагы 8-ji B классынын окуучусу болом. Мындайга мен кошулбайм, анткени ар бир бала окуп, өзүнүн келечегин жакшы өткөргөнгө аракеттенет. Ал эми ата-эне да ошону коштошу керек. Анткени ар бир ата-эне өз баласына жакшылыкты каалайт. Мындай кой окуй эле кой балам, сен менен жүрөр деген ата-энени уккан эмесмин. Анткени бул минткен ата-эне өз баласынын келечегин бузган болот. Мындай бала окубай калган бала ушундай айылдарда кетмен чаап же болбосо ар кандай ар бирөөнүн ишин кылып жүрө берсе бул өзүн сыйлап алганга жатат. Анткени ар бир адам өзүн сыйлап, өзүн жакшы окууларга окуп, бөлөк мамлекеттерди, элдерди көрүп, аң сезим өстүрүүгө аракеттениш керек. Демек, сенин атенең эмнени окуган? Кайсы окууну бүтүргөн? Мен атенем 10-чи класста бүтүп, андан кийин окуп аптыр. Анткени илгери менин апам ар кандай мясо комбинаттарда иштеп, ал эми атам окууну бүткөндөн кийин суу чарбасында иштеген экен. Азыр суу чарбасында иштейт, 25 жыл болуп калды уже. Суу чарбасынын азыркы учурда начальник болуп иштейт. 10-чу класста эле? 10-чу классты бүтүргөн. Начальник болуп иштейт. Анан боло турбайбы 10-чу класс менен эле начальник болсо? Жок, азыркы учурда мындай болбойт да. Азыркы учурда окубай туруп ишке кирүү кыйын деп ойлойм. Демек, сиздин көз карашыңыз боюнча окуш керек, э? Окуш керек. Окуп ушундай кызматтарга барса болот. Атаң сага мисалы айтса, кызым бул деле жакшы иш, күйөөгө чыгып алып, үй бүлө курган деле жакшы иш. Эми барганда эмне кызым, мына биз деле энең экөөбүз окубай эле, мына жакшыныкай эле окуп атпайбыз десечи? Менин атам эч качан мынтип айтпайт, окуба деп. Наоборот, окуп, билим алып, бөлөк элди көрүп кел деп айтат. Көбүнчө өзүңө жаккан окууну тандап ал деп айтат. Демек, билимдүү илимдүү бол дейт, э? Анда жаштар сүйлөсүн барбы? Кыздардан, жигиттерден, торкендиктер барбы? Мындай. Мен ойлоп жатам, бул ушул азыр эле Өзбек ажы айтып кеткен ой бул өзүн автордук ой окшойт депчи. Анткени кантип эле ата-эне өзүнүн баласына балта чапсын тагдырыначы. Туура кездештиребиз, өзүбүздүн айланабызда деле бар. Кээ бир адамдар бакытын кетмендин учунан табат. Кээ бир адамдар калемдин учу менен табат. Өзүбүздүн чөйрөбүздөн деле кездештирип жүрбөйбүзбү? Анан кантип эле ушул баардыгы эле атене мындай баласынын билимдүү болушун мындай калайт, э? Калайт да. Мисалы, менин оюмча менин апам өз үй бүлөдө өзү эки бир тууганбыз. Сиз канчанчысы? Болгон экинчи кичүүсүм. Болгон мүмкүнчүлүгүн жумшап мындай окутууга аракеттенет да биздичи. Анан жана ал бул туура эмес болуш керек. Мүмкүн кээ бир ата энелер бардыр, бирок алардын да дүйнөсү караңгы адамдар деп ойлойм да. Ошол баласын окууга мындай окубаган бала турмушка чыгып кантип жыргап кетсин? Сиздин оюңузчачы, бакыт деген өзү эмне? Бакыт деген бул адамдын адам келечекке максат коюп туруп, ошого жеткен умтулуп умтулуу гана эмес, ошого жеткенде анан кийин ошол бакытты табат деп ойлойм да. Жаштар сүйлөсүн. Анда ушул кыздарыбызга жакшы кол чаап коебуз. Ушул азыркы мисалы силер мына кыздар, силерде ата энеңер дискотека барба деп тыят турабы? Бирок азыр 21-кылымда. Мүмкүн ата энеңер туура эмес түшүнүп аткан силерди.
түшүнбөй жатат. Ата-энелер тиги кылымда калып калсыңар, бул кылымдасыңар. Ушул туура эле, мисалы азыр силер эми жашсыңар, ойношуңар керек, күлүшүңөр керек, отуруштарга барыш керек. Анан кээде ата-энелер айтат да, жок, андай эмес деп, кээде мындай силерди жакшы жумуш кылсаңар деле, жакшы окусаңар деле эмне тилекке каршы жибербей койгон учурлар бар. Анан капа болуп таарынып, анан кээде азынып өлгөндөр болуп атат. Ошолорго силердин көз карашыңар кандай? Нургазы кызы Азиза 9-чу класста окуйм. Эгерде ата-эне дискотекага барба деп баласын тыйып атса, ал бир гана жакшы жака. Ал жакка барганда мастардын арасында же болбосо өзгөчө кыз кишиге ал жакта болгон мындай тыюу салынышы керек да өзү. Илгеркилер дискотекага барбай эле жашыныкка жашап жатышпайбы? Дискотекага барып ойноп күлөм деп түшүнүп алгандар алар жеңил ойлогон адамдар. Дискотекага баргандын ордуна билим алса, ал адамга бакыт деген өзүнүн өзү келет болуш керек. Ал дискотекага барып өзүнүн өмүрүнө балта чаап алышы мүмкүн. Ошол дискотека жалаң мастар барабы? Жок, мастар эмес, жашынакай деле адамдар барат, бирок кырсык кайсы жерде болбосун адамды кайтарып жүрөт. День рождениячы, день рождения. День рожденияга деле барса болот, бирок ошол жака барганда дагы этияттык менен барыш керек. Ата-эне ар бир жерде кызын болобу, баласын болобу кырсыктардан сактап турууга тийиш. Ал сактабай жиберилген адам адам жиберсе дагы, баласын жиберсе дагы ошол жака жакшы ой менен ал жакта жакшы өткөрүп келүүнү жана алар эч кандай мындай кырсыктарга барбоонун же болбосо ичип ичпөөнү тыюу салып туруп жибериши керек. Азыркы ушул жаштар силер баягы туулган күндө барганда эмнелер менен каалоо тилек айтасыңар? Билим алууну, ден соолукта болууну, бактылуу болууну өмүрүңүз. Жок, түшүнүп атам. Баягы кээде силер мындай шампан менен пиво менен мындай каалоо тилек айтасыңар да, же жөн эле мындай чайды кармай эле отура бересиңерби? Мен өзүм барганда мисалы үчүн жөн эле сок менен эле же болбосо напиток менен айтабыз. Мен өзүм барган жерин арзелен. Сен барган жерде? Демек ушундай урматтуу жаштар, азыркы мына биздин кыздарыбыздын оюн угуп атасыңар. Демек ушул ойлор туурабы? Биякта жигиттер айтып атат, биздин кыздарыбыз жөн эле жалган айтып атат деп атат да. Ушул жигиттердин айтканы туурабы, туура эмеспи? Бияктан күүрөп шыгырып атат. Азыр тескерисинче кыздардан көп проблемалар болуп атат дейт. Туурабы же туура эмеспи? Ошо мен да кошулам ошого. Мына биякта конокторубуз айтат. Азыр кыздар балдарга караганда более опасный азыр. Анакей, биякта жигиттер анан конокторду айтып атат. Кошуласыңарбы, туурабы же туура эмеспи? Мен кошула албайм бул ойго, анткени кыргызда мындай жакшы макал бар да, беш кол тең эмес депчи. Мен да кошула албайм. Биз бир эле мисалы мейли 10 кыз болсун бир коомдочу, ошол терс жакка бара турган болсо, арасындагы бир жакшы жолдо бараткан кыздардын тагдырына балта чапкан болуп калат мындай сөздөрчү. Сөздөн дагы адам мындай энергия алат, же болбосо сөздөн дагы адам өзүн жоготуп коет да. Анан кийин бир эле адам үчүн баардык коомчулукта кыздардын баардыгын эле ошентип айыптоого болбойт да. Мисалы өзү бир кыз барса бир кыз барбайт андай вечерлерге, дискотекаларга. Анан кийин дискотека дегенде эле бул жерде жалаң мастардын эмесмес мындай чогулуш эмес да. Дискотеканы деле жакшы деңгээлде өткөрсө болот. Мисалы өзү менен тең курбалдаш адамдар менен бийлеп ырдоо деген бул да кудайдан берген бир жакшы нерсе да. Анан кийин дискотеканы деле четке кагып вечерлерге барганда эле сөзсүз мындай аракты колго кармалап, анан кийин мас болуп ылжып тостторду сүйлөгөн нерсе эмес да. Сенин атаэнең жүрөбү дискотекага? Мен ушуга день рожденияга түнү менен отурат го азыр. Мен өзүм сурабайм, андай апамдын оюна келбейт дагы. Барбайсың да? Дискотекага кирип көргөн эмесмин. День рожденияга барбайсың? Барган эмесмин. Баргандарга көз карашың кандай? Баргандарга деле көз карашым түз. Мен барган бир жолу, бирок күндүз эле. Бир эле жолу баргансың? Бир эле жолу эмес, көп эле жолу барган. Мен көп эле жолу мындай күнөө эмес да, эми күндүз барып жашынакай куттуктап куттуктап каалоо айтыш мындай жаман нерсе эмес деп ойлойм. Атың ким? Мен Жалал Абад областына караштуу Токтоолу районунун номер 27 Мамыров атындагы орто мектебинин 9-чу Б классынын окуучусумун. Бузурман кызы Айчүрөк. Айчүрөктүн айтуунда ушул күндүз дискотекага барсаңыздар баардыгы нормалдуу болот, э? Күндүз дискотекага баруу нормалдуу деп буну сиз чыгарып атасыз да, менин оюмчачы. Бул күндүз дискотека кандай деп айтсам мындай. Демек ушундай, Айчүрөктүн айтуусуна караганда кошулгандар барбы, ушул Айчүрөктү колдогондор? Урматтуу жаштарга, менен мен
80 жылдан бери иштеп келатам ушул клубта. Анан ушул дискотека жөнүндө бир эки ооз сөзү мен да айткым келип турат. 82 жылдан бери биз республикада ушу дискотека боюнча семинар өтүп, анан ошондо ушул жерге дискотеканы мен алып келгем. Ошондон бери мына кийинки 2-3 жылдан бери ушу жаштар үчүн ата-энелер туура эмес абалда калып атышат да. Мен кийинки 1-2 жылда же 3 жылдан бери көп дискотека өткөрбөйм. Суранычы боюнча болуп калса өткөрүп калам, сурабаса мурункудай болуп байма-бай дискотеканы өткөрө бербейбиз. Анткени көпчүлүк ата-энелердин ой пикирлери начар экен да. А ошо 82 жылдан бери дискотека өткөрүп келатып, бир дагы прошествие, бир дагы жаман нерсе, бир дагы туура эмес нерсе болбойт. Бул жерде келинчегибиз экөөбүз иштейбиз, карап турабыз, күндүз өткөрөбүзбү, кечинде өткөрөбүзбү, баары бир коркунучту сезип турабыз да. Кокус бир кандайдыр бир нерсе болсо, жалпы элге бир жаман көрүнүп калбайлык, элдин дагы бир туура эмес ойдо болуп калбайлы деген ой менен карап. Дискотекага ошол жаштар көп келеби же орто муундар көп келеби? Эми орто муундар келбейт азыр кийинки убакта. Орто муундар концертке да келбейт керек болсо. А жаштар келет, эми кызыккан бир балдар бар, өзүнчө бир дискотеканы эңсегендер болот. Анан бир эми азыраак орто муун келбейт деп койсо болот. Ошол ичип алып келип чаңытып сиздердин баягы тынчыңыздарды алган учурлар болобу? Болот, андай учур болгондо андайлар менен жекеме жеке сүйлөшөбүз, же кетирип иребиз, же урушабыз, талашабыз, мушташабыз, эптеп аны да жолго салабыз да. Ата энелер кое бербейт экен да балдарыңыздарын? Ата энелер пока мүмкүнчүлүк бербейт. Эми ал жерде уруш болот, ичет дейт, туура эмес нерсе. А биз мүмкүнчүлүк бербейбиз бул клубдун ичинде бир нерсе жасашка. Кыскасы, сиз кайсыл жагын колдойт элеңиз? Ушулар келиши жакшыбы? Келсе сиздерге бир аз бюджетиңиздерге тыйын түшүп. Так эгерде нормальный өтсө, балдардын өздөрүнүн жүрөктөрү жакшы болуп, өздөрүнүн ой пикирлери жакшы болсо өткөрсө болот. Азыр балдар кичинекей балдардан тартып чоң балдарга чейин ой пикирлери начар. Кээде биз көрүп калабыз, бир 8-9 класстын балдары пиво ичишет, же бир тамеки чегишет. Кыздар да ичип чегишеби? Кыздарды байкабадым мен чындыгында, биле албайт экенмин. Байкатпайт го анда кыздар? Байкатпайт го, билбейм. Аны көрө элекмин чыны. Рахмат, рахмат. Жаштар сүйлөсүн. Анда биздин кыздарыбыз бар. Саламатсыздарбы, мен 11-класстын окуучусу Каныбек Кызыкмат. Бул дискотека же вечер десе эле адамдын оюна көп жаман нерсе келет да. А ошол жаман нерсени эле ошол нерсеге гана умтулуп алып биз көп ошондой кандай десем адамдын көңүлүнө бир тие турган көп адамдар айтып коюшу мүмкүн да. Дискотекада ушундай болот же вечерде мындай болот депчи. Мындай коомдук жайларда адам баласы же жаштар өзүн өзү тыккан жана ишенимдүү алып жүрсө эч качан мындай болбойт болуш керек. Бул жерден ата энелер түшүнгөн ата эне бар, түшүнбөгөн ата эне бар да бул жерденчи. Мисалы үчүн кээ бир ата эне түшүнгөн ата энелер кандай? Атап өтсүн. Мисалы үчүн түшүнгөн ата энелер баласын туура жолго бекем эле кармап туруп алганда болбойт да. Мисалы үчүн биз ушуну ата энесинин эле кармагында тура албайбыз да көпкө чейинчи. Биз 11:00 бүтүп окуу жайга тапшырабыз. Андай жерде мисалы үчүн бектен аябай кысымга алынып турган бала эркиндикке чыкканда сөзсүз өзүн билгенин жасашы мүмкүн да. Ошон үчүн ата энелер деле баласын бекем кармаган өтө болбойт да. Ошондуктан айтар элем ата энелерге дагы окуучуларга дагы окуучулар өзүнө ишенимдүү коомдук жайлардан ишенимдүү жана тартиптүү алып жүрө алса ата энелер да ишенет болуш керек. Ата энелер да ошондой жерлерге ишенимдүү менен жиберет болуш керек. Кээде түшүнгөн ата энелер дискотекага кое берет, түшүнбөгөндөр кое бербейт э? Жок, мен антип эле айтпайм, бирок бул жерден өзүбүздөн гана таасир этет да. Көп нерсе түшүнгөн ата энелер кое береби, кое бербейби же түшүнбөгөн кое береби? Эми ар бир ата энени бирдей деп салыштырууга болбойт да. Кээ бир ата энелер туура түшүнүп жибериши мүмкүн. Анан жаман ойлоп көп ушундай же айтканда эле биз көп жаман нерсени ойлоп кетебиз да. Анан бул жерде жакшы ойлоп балам кичиндей эме болсун десе жиберет болуш керек. Кымбат, кээде силер ушул ата энелердичи баягы ишендирип ушундай лапшаны ийлип кеткен учурлар болот да. Анан ошондо кантип ишендиресиңер? Анан мындай да айтыш мисалы үчүн кээ бир өзүбүздөн гана таасир этет да бул жердечи. Мисалы үчүн ата энебиз менен тыгыз байланышта болуп ата энебиз менен сырдаш болсок албетте мындай баланын ата эне менен баланын ортосунда калп айтуу деген болбойт болуш керек менимче.
Бирок калпайыш керек болуп калсачы. Кымбатка кошолор. Кандай атын, кандай окуу, кандай бала ата-энесине өзүн жаман жака салыш үчүн калпайтат. Билбем кандай окуучу айтат аны. Жаштар сүйлөсүн. Мынакей кымбатын айткан сөзүнүн дагы бир жөнү бар. Ушуга кымбатты да колдогондор барбы? Балким кымбат кээ бир жерлерин дагы унутуп калышы мүмкүн. Андай эмес, мындай биздин ата-энелерибиз мындай деп баягы ким айта алат? Анда ким? Биякта кызыбыз бар, э? Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар. Мен ушул Мамыров мектебинин 11-нчи классында окуйм, Бузурманкулова Жылдыз атын. Мен бул кымбаттын айтканына кошулам. Анткени бардык адамдардын ар бирин өзүнөн болот. Биринчи очередь өзүнө зависит дейт. Кээ бир адам жаман жагын алат дискотекага барганда, кээ бир адам жакшы жагын алат. Жакшы жагы кандай? Эми ошол жерде дискотекада деле эми кээ бир пайда келтирген жактары бар да, мисалы нервиң чарчайт үйдөн, ар нерсе кыжалат болосуң, дискотекага келсең билейсиң, билегендерди көрөсүң, кандайдыр бир кичине болсо дагы бир жыргап аласың, э? Рахат алып, э? Жок, 100% болбосо да бир 10-20% мен эс алып калышы мүмкүн. А кээ бир адамдар бар, дискотека десе эле, вечер десе эле кымбат айткан эле таптакыр ою башка жака кетет. Бул менен эмнени айткым келет? Кээ бир ата-энелер бар, вообще вечерге дагы дискотекага да кой бербейт. Кээ бир ата-энелер бар, мейли бара бер деп бош эркин коет, өзүң билгениңди жасай бер дейт. Эми бардык нерсени салыштырууга болбойт, беш кол барабар эмес. Аны үчүн эми беш кол өзү барабар да болбойт да. Конечно, барабар болбойт, эми ошон үчүн ага дагы адамдарды салыштырыш керек да. Ошо беш колдой эле. Кимизиники туура, кимизиники туура? Жибергеники туурабы, жибербегеники туурабы? Эми дискотекага. Экөөнүн тең, эки жагында тең туура жактар бар. Жиберген ата-эне эми балам жаман болсун дебейт. Бир ата-эне жибербей койсо жаман болсун дебейт. Бир ата-эне жиберип койсо жаман болсун деп жибербейт ал дагы. Баардык ата-эне өз баласын жакшы болсун, жакшы жолго түшсүн, жакшы бир кесип мээси болсун деп ойлойт да. Кайз ата-эне эле баласын, кызын жаман болсун, ушу бузулуп кетсин десин. Демек ата-энелер жакшы жана жакшы болсун деп тилейт да. Урматтуу жаштар, силер буйруса, могул биздин май айы өтө майрамга бай айлардан. Мына азыр жакында акыркы коңгуроо келе жатат. Анан ушул коңгуроодо кээ бир биздин жаштарыбыз мен тигиден калып калдым, же болбосо биз мындай майрамдашыбыз керек деп ата-энелерди кыйнагандар да бар. Анан ушул майрамда силер ата энеңерди угасыңарбы, же эже агайыңардын айтканын угасыңарбы, же өзүңөр баягы бир сөз менен айтканда эң баш деп коет го, же ошондой иштер менен жасайсыңарбы? Жок, ал эң баштык эмес да. Өзүнүн каалоосун аткаруу эң баштык эмес. Жок, мисалы кээде маданият тескерисинче. Ушуну силер кандай түшүндүңөр? Анда жаштардын оюн уксак. Коркпой, үркпөй айтсаңар. Майрам жакшы. Бирок ошол майрамда ата энелер кээде ыйлаган учурлар да бар. Анан ошондо кээ бирөөлөр жанын кыйгандар да бар. Туурабы же туура эмеспи? Мен жаштарга суроом бар да. Мисалы ата энеге моюнсунуу деп бүт буйругун аткарганды моюнсун дейт да. Мисалы кыздарга айтса, кызы мынууга күйөөгө чык десе чыгыш керек. Бала мынууга үйлөн десе үйлөнүш керек. Ошого чейин макул болсо анда тил алды дейт да. Анан эгерде жок, мен андай өзүм бактым, өзүм курушум керек десе анда тил албады деп эсептейт да. Анан ошо силер канча процентке ата энеңерге моюнсунасыңар? Ушул ата энеңер ата энеңердин айтканына кошуласыңарбы? Турмушка чык десе могул жигит татынакай эле жигит экен десе кошуласыңарбы, кошулбайсыңарбы? Ата эне тийге турмушка чык же болбосо буга үйлөн дегенге кошулбайм. Ар бир адам өзүнүн келечегин өзү ойлош керек. Ал ата эне, кээ бир ата эне бар жалаң байлыгына карап, же болбосо ал бала жашынакай болсо ичпей чекпейт десе эле ошого бериши мүмкүн. Кыз деле өзүнүн бактысын ойлойт, бала деле өзүнүн бактысын ойлойт, келечекте өзү бактылуу болуш керек. Ал ата эне кантип ойлойсуңар? Мисалы мен антип ойлойм, ата эне чык деген жакка чыкпайсың, э? Туура. Жаштар сүйлөсүн. Чык дегенге чыгасыңбы? Жок, ага мен чыга албайм, ата энемдин айтканына чыга албайм. Анткени бул ата эненин ортосундагы эки ата эненин ортосундагы болгон мамиле үчүн. Анткени ал экөө ортосунда мамилеси жакшы болсо бири бирин кудалап койсо болот. А бирок ал эки баланын, кыз менен баланын ортосундагы мамилеси начар болсо алар балким бактылуу
болушпай калышы мүмкүн. Анткени ал бала менен кыздын ортосунда мамилеси начар болсо, бири-бирин жек көрүшсө, анда алар бактылуу болбойт. Ошол себептен ата-эне бул өзүлөрүн кызына жана баласына мындай өзүн бактысына балта чабышы мүмкүн. Жок, сен сүйлөшүп жүрдүң да, 2 жыл сүйлөшүп жүрдүң, андан кийин жигитиң да жакшы өзүңө жагат. Анан ата-энең бирок сага караганда көбүрөөк билет. Анан кудалашып келип калды ушул кызыңды берип деп. Анан сиз ата-энеңе айтканына чыгасыңбы же берки жигитиңе чыгасыңбы? Эми кандай бул ата-энен билбейм, ата мен баланы жакшы көрсөм, ал бала да мени жакшы көрсө, бирок бала эми бала өзүнө тең болсо, бул азыркы заманда эми жашоосу тың болсо жана бала жакшы болсо чыгышың мүмкүн. Анан бул бала кантип чыгышың мүмкүн? Бул эми бала атене макул болуп атса жана кыз дагы ага макул болосо чыгышың мүмкүн да. Жигитиң эмне болот жигитиң? Ошо мен кыз балага чыгып атпаймынбы, ошо жигит да макул болуп атса балким. Мисалы мен чоң кызга суроо мындай да, сен сүйгөн жигитиң колунда жок да, анан ата энең ойлонуп атат да, мынау кызым чыкса мынау бага албайт кызымды, бир бала төрөгөндөн эки бала төрөгөндөн кийин менин кызым качып келет деп туруп, анан кийин кызым чыкпа, анан көчө мынауга чык, бул колунда бар деп атат. Кандайсың анан? Бул жерде мындай да, баланын колунда бар болсо деле, азыркы заманда балдардын колунда бар болсо булар жаман ишке барышы мүмкүн да. А бул баланын колунда жок болуп бала түшүнүктүү болсо мен чыгам да, анткени ал бала түшүнүп эми колунда бар болуп турса деле ал бала начар бала болсо ага билбейм, ал мен өзүмдүн жашоомо өзүм балта чабып аткан болуп калам да андайчы. Балким ошол сенин ата энең сен жөнүндө ойлобойт э? Начар баланы жакшы кылып алышым сенден. Начар баланы жакшы кылып алышым ал өзүмдүн милдетим болуп калат да, бирок ал бала колунда жок болгон менен бирок жакшы бала да. Бир сөз менен айтканда красавчик. Ата энең сен жөнүндө ойлобойт э? Жок, азыркы эми красавчик деле эмес, өзүнүн кудайдын берген жашынакай эле өңү бардыр, бирок балада акыл болсо болду да. Жакшы, жаштар сүйлөсүн. Чоң кыз сенин ата энең эмне сен жөнүндө ойлобойт э? Сенин келечегиң жөнүндө жөн эле берип кое берет э? Ал эмне ойлобойбу, тиги жигит могу жигит жакшы жүрүү, жүрүш турушу жакшы экен, ата энеси да жакшы экен, келечекте менин кызым менен болсо бул кызым жакшынакай жашайт экен деп ойлобойбу ата энең? Эми ата энеге жөн эле ойлонбой эле бере беребү? Жок, ата энеге түшүндүрүп айтып атпайлыбы? Анткени ал бала колунда жок болсо эле бербей койсо, анда азыркы заманда билбейм, айылдагы балдар анда бүт эле колунда жок болуп калса дейби, кандай болот анда? Анда айылдагы балдарга кыздар тийбей калабы? Жаштар сүйлөсүн. Саламатсыздарбы? Мен 11-нчи класстын Аманкам Амуратында орто мектебинин 11-нчи классынын окуучусу Кеңешбек кызы Асель. Бул жерден биз ата энеге каршы чыгып жатабыз жана жогорудагы окуучулар. Мен буга 50% кошула алам, анткени бул 50 эле? 50% кошула алам, ата эне туура эмес айтып жатат дегенге. Анткени ата эне дагы балага жакшы болуусун каалайт. Мисалы менин ата энем мага айтпайт да эч качан, сен турмушка эле чыгып ал деп. Анткени менин ата энем жөндөмүмдү, кандай өзүмдү алып жүргөнүмдү билет. Бирок ошол кээ бир ата энелерден да ката кетиши мүмкүн да, туурабы? Албетте. Муну мен айткым келип жатат, ата эне өзүнүн баласын эне балага сынчы деп коет эмеспи? Ошол эне билет да баласынын кандай экенин ата энеси билет. Ошонун жөндөмүнө, өзүнүн аракетине карап айтат. Эгер мен ошо быйыл эле мисалы турмуш курууга даяр болсом, ошого гана жөндөмүм бар болсо айтат да, эми ар бир адам өзүнүн ата энесине макул болуш керек. Кыздар ошол канча жашында турмуш курууга жөндөмү туура болуп калат, дайын болот канча убакта? Бул биологиялык илимдер боюнча 22-23 жашта, ал эми азыркы мезгилде мен ойлойм бир 21 жашта баардык жактан кыз бала жетишет деп. Жаштар сүйлөсүн. Бул жерден ата энелерге бул каршы сөз айтылып кетип атат да, ата эне эле эч убакта баласын жаман жолго салгысы келбейт, баласында бактылуу болсун, ушунун көзүнөн жаш акпасын деп ойлойт. Бул жерден мисалы үчүн
атене баланын байлыгына карап кээ бир атенелер мисалы үчүн көп эле жерден көргөн эмесмин укканым кээ бир байлыгына карап эметиши мүмкүн да бул сен несине карайсың бакыт деген бул байлыкта эмес да бакыт деген бул бет түзүлүштө эмес бакыт деген бул жүрөктө болот бул адам канчалык жүрөгү таза болсо байлыкка да карабайт байлык бул колдун кири эмеспи байлык байлык кетиши мүмкүн бирде келиши мүмкүн байлыкты бул көп эле байлыкты ала бергенде ошончолук адамга түйшүк жаратышы мүмкүн ошондуктан мен ойлойм байлыкка дагы эмес бул адамдын жүрөгүндө тазалыгына карайт бул демек ата эне кызы мунууга чык дегени туура эмес сен ишенбейсиң ата энеңе туурабы бирок ата энемден сөзүн эки кызым келбейт бирок ата энеме да ошол жектен айтмакмын да Асель мисалы 50% ишенем деди да 50%ына макул болот экен сенчи канча пайызына макул болосуң эми бул жерден ар бир эле ата эне ар бөлөк айтышы мүмкүн да ата эне бүттүк эле бир сөздү айта бербейт да анан эми ошол жектен мисалы үчүн ата энем мага ушул балага турмушка чык ушунун колунда бар экен сен кыйналбайсың мынтпейсиң деп айткан учурда айтат элем да мисалы үчүн ал бала мүмкүн байлы сиз байлыгына карап бергениңиз шарт да ал мүмкүн мага мени бактылуу кыла албастыр а мүмкүн сен демек ишенбейсиң ата энеңе ата энеме мисалы үчүн эгерде байлыгына карап сен байлыгы бар экен ушуга турмушка чык десе каршы элемин демек кымбат ушундай учур боло турган болсо ата энесине оппозиция чыкканга дайын ата энең ойлонуп туруп ата энең ойлонуп туруп анан кийин жакшы ойлонду да ата эне деле көп ойлонду кызым бактылуу болсо экен деп анан кийин кеңешип аябай анан кийин келип сага айтты да кызым ушуга чыгып албайсыңбы деп анан сен ишенбейт экенсиң да ата энеңе мен ойлойм да ата энем эч убакта мага мынтип айтпайт болуш керек да айткан шарт да мындай эгерде айтмакмын эмнеди айтмаксың жок жана жок эмес жок жок эле демекмин да эми билбейм ата энеме деле ата энем сөзүн эч убакта эки кылгым келбейт да эгерде ушундай ситуация болуп кетсе турушка туура келет анда сен ата энең менен жаман бирөөгү тандайбы атайылап жок жаман бирөө тандаш мүмкүн эмес бул жерден эки бала жакшы көрүшпөсө же болбосо бул ата энелер тарабынан сүйлөшүлгөн иш болуп жатпайбы жаштар сүйлөсүн эмне үчүн мисалы ата эне айткан ата эне мисалы кызына ушул бала чык десе эмне үчүн кыз болбош керек болуш керек э болуш керек да анткени ал ата энеге ишенип чоңойгондон кийин ошол ата эненин айтканын угуш керек бул жерде жалаң ата эненин айтымы боюнча болуп атат ошон үчүн ата эне айткан эме угуш керек да анткени сен атың ким сен ушул кызды ал десе аласыңбы ата энең айтты да мына бул кыз мага ушул жакшы келин болуп берет ушуну балам алып келчи десе сен ошону аласыңбы кеңешип көрбөксүз да кантип кеңешесиңер жок ушуну эле алып кел деп атат анан сен тиякта бир ботокөзсүң бар сенин ата энең да ойлонду да мына кыз өңү деле жакшынакай эле экен кыймылы деле жакшынакай экен деп анан сен эмне аласың бакай ошого сен мындай ата энең айтканын аткарасыңбы же өзүңдүн сүйгөнүңдү алып келесиңби мисалы азыркы жашоодо жанагы сүйлөшүп алгандан көрө беркиндей беркиндей боз салкын болуп кетиши мүмкүн э же сүйлөшүп жана өзүн жакшы көргөн кызын алгандан көрө берки ата энеси айткан кызды алганда ошолор бактылуу болушу мүмкүн ал эми берки сүйлөшкөндөр бактылуу болбой калышы мүмкүн да ушул бакайга ким кошулат мен бакайга суроо бергим келип жатат да мисалы үчүн бул айтып атпайбы өзүн сүйгөнүн эмес бөлөк ата энеси тапкан кыз менен бактылуу болсо боло алат депчи а мисалы үчүн ал менен бактылуу боло албай калсаң кандай кыласың бактылуу ал экөөңөрдүн жылдызыңар мисалы үчүн ал экөөңөр өмүрү сүйлөшпөсөңөр ал экөөңөр жылдызыңар кээ бир адамда келсе кээ бир адамга келбейт да мисалы үчүн сен бактылуу боло албай калсаң кандай кыласың белгисиз маршрут болот анда мен мектептин президенти болом узак кыз чачыке мисалы үчүн мени ата энем сен мынууга чыгышың керек деп кыйнабайт да мисалы үчүн мен могул балага турмушка чыгам деп же болбосо ата эне менен кеңешип эми кыскасы айтканда ата эне мени кыйнабайт да мына бул бала чыгышың керек деп сени кыйнабайт анан сен мындай да кыргыздын жакшы сөзү бар кыз сүйсө калат дейт жигит сүйсө алат дейт анан сени бирөө мындай эми орточо эле жигит ушул ата энеңдин колунан сурап барса ошого чыгасыңбы же башкаларды издеп жүрө бересиңби жок андай учурда мен
Өзімнің көңіліме жаққан бала бар да. Қанша? Жоқ. Әрбір адам сүйігі құқты да. Қантып сүйіш керек? Қантып сүйіш керек? Әмі сүйі деген бұл екі адамның ортасында бір-бірін жақтыру да. Апаң сенің айтса да, қызым күйеуге шыққан шейін сүйбе ешкімді, дезе қантасың? Осы қоштасың ба? Жүректі тия алмайсың да. Әмі әрбір адам... Апаңа мойынсынбайсың тұра? Жоқ ема. Мен айтам да, жігіттерді сүйбегілі, сүйбегілі, манан қыздарды мөт бар, жоқ, сүйеуіз, сүйеуіз, деп анан сүйеуіз да. Ашы сенің апаңды айтты да, сен жөнді ойлан атты, қызым ұшы алдап кетпесін, деп анан сүйбе қызым да атты, жігіттерді сүйбе. Жоқ, ап. Күйеуге шыққаннан күйеуің сүйезін деп қандай дейсің? Қоштасың шыға? Жоқ, апам мен айтып айтпайды. Апам мен жігіттермен сөйлеспеді айтады да. Сөйлеспе дейді? Ооа. Сен аға болып еле сөйлесесің. Жоқ, мен ашық айтқанда, әр бір адам іле жас қыздарды сөйлеседі да, ғой, мен сөйлесемін. Қанша менен сөйлесесің? Мен бір іле жігіт сөйлесемін. Бір іле жігіт, а? Қанша жыл болдың? Бір жыл болып қалды. Бір жыл, а? Демек, бір жылдан кейін тұрмыс құруға даяр, чашкай. Жоқ. Жоқ, мен ал кеңесіп кеткен барма қорайды дегенде, мен біз жігітке ішенесің бе сен, келешекте алады деп, жөн еле сен алдап жүрген жоқ па? Чашкайым, жақсы оқу өте, президент деп. Жақ, ішенім. Ішенеті? Ішенеті кен. Асырым әке. Мен бұл қонақо мүмкіншіліктен пайдаланып сұрау бергім келіп отыр. Сіз жаңадан бері бір сұраулар беріп отырсыз ба оқушыларға ше, жастарға. Мындай сүйбе десе, сүйбейсің бе, анан кейін сүйбе десе, сүйбей ғой деп ше. Мен мындай айттым, сізден сұрағым келіп отыр. Мындай біреудің жан дүниесіне сіз мындай билік қыла аласыз ба? Жоқ, мен ата-ана қатар айтшық та. Ата-ана қатар ата-ананың қолында билік та. Қыз күйеуге шыққанша ата-ананың қолында билік. Ата-ана айтқан құқықты. Ата-ана айтқан құқықты. Қызым сөйлешпе дегенге тұрау? Тура. Осы шын айтып отырсыз біз. Ата-ана қатар. Дағы бір сұрау берейін да сізге. Азыр мында Қырғызстанда менде мында дәлел факт бар да. Сіз жаңа дискотеканы дағы мында терс мәнінде айттыңыз да. Мында жаман ықпас нәрселер көп болады деп ше. Бізде мен өзім білем, бұл жаңағы әкем 2004 жылы менден ұлы ағам ше Ысык көлге лагерге барғанда, анан ошол жақта жүргенде мындай дискотекаларды атайын өздері уюштуруп өткөрүп берчү экен да. Анан кийин мындай болгон учурда мындай кайчы пикирлер жаралып атпайбы? Сиз кандай ойлойсуз? Мындай дискотеканы сиз мындай өзүңүз ыплас нерсе катары эсептейсизби деп билгим келип атат. Жаштар сүйлөсүн азыр. Мисалы мен бердимде бул теманын ичинде эмес, бирок баары мындай да. Мисалы дискотекада мушташтар болуп атканын угуп атабыз. Айрдан наркотик таратып аткандарын угуп атабыз. Шаарда дискотекада. Берге мүмкүн жете элек, бирок шаарда көп мушташтар болуп атат. Кыздарды зорлоттагандар болуп атат, дагы башка нерсе болот, мушташты өлтүргөндөр болуп атат. Мисалы ата укса да, бул токойдо карышкыр бар экен. Анан ата эмне дейт кызына, баласына? Токойго барба дейт да, туурабы? Анан кийин мисалы биз уксак, бир карышкыр бирөөдү жеп кетпирсе, биз балдарыбызга айтабыз, барба карышкыр бар экен деп. Анан биз уксак, дискотекада ушундай мушташ болот десе, биз балдарыбызга, кыздарыбызга эмнебиз, барба кызым дейбиз да, барба балам дейбиз. Ошондой эле болот да. Менин атым Айнура, мен бул Мамуров мектебинин 11 классында окуучумун, окуучусумун. Мен буга ата-энеден жакшы жагы да бар, ата-эне мындай ар бир адам бул турмушта түз жүрөт деп айта албайм да. Албетте жаңылышат, ата-энелер да кээ бирде жаңылышат да. Мисалы үчүн бул адамга турмушка чык деп айтканда, бул экөөнүн ортосунда, эки жаштын ортосунда сүйүү болбогондон кийин ал турмуш курула албайт да. Бул үй бүлө бала бул сүйүүдөн курулат деп ойлойм. Урап калышы мүмкүн, э? Урап калышы мүмкүн. Мисалы үчүн мейли турмушка берип койсун ал кызын башка балагачы, ал экөөнүн ортосунда сүйүү жок болгондон кийин, жакшы көрүү сезимдери жок болгондон кийин, убакыт өткөндөн кийин шыр чатактай болот. Бул үй бүлө бузулуп кетиши мүмкүн да. Мисалы үчүн мен сизге да суроо бергим келип атат да, эгер сиз кызыңызды ошентип бирөөгө кудаалап ушуга чыгасың деп айта аласызбы? Бере аласызбы ошентип? Мен ошентип берем. Менин кызым даже сүйүү жөнүндө ойлонбайт. Мен мисалы айтсам мынууга чык деп, ошого чыгат да. Ал кызыңыздын бактысы кандай? Кийин экөө урушуп талашып ажырашуу пайда болот экен буданчы? Мисалы кандай карасыз анда? Силер ойлоп атасыңарбы эме деп, үй бүлө куруудун максаты сүйүү экен деп? Албетте сүйүүдөн жаралат деп ойлойм да. А эмне сүйүшүп үйлөнгөндөр ажырашпайбы? Эми ал бактысыз калбайбы?
ал бир 100 адамдын бири болуш керек. Албетте мындай сүйгөн адам бири-бирин сыйлайт. Алар бири-бирин түшүнүшөт. А сүйбөгөн адамдар бири урушат, күндүгү ар кандай эме болот, көңүл калы болуп, ошондон ажырашып пайда болот атат. Мисалы, сүйбөгөн адам азыр сүйүп жүргөндөрдүн көбү кидайт этип кетип атат. 2 жылдан кийин кидайт этип кетип атат. Каяк кетип атат сүйүү? Эми ал сүйүү бир андай деле, андай сүйүү бар. 80-90% ушундай болот. Сүйөм, сүйөм дейт, тим эле өлөм, өлөм дейт, күйөм, күйөм дейт. Анан карасаң ажырашып кетип атат. Мен андай кошула албайм, бул сүйүү деген туруктуу адамдар деле бар, андай адамдар деле бар да мындайданчы. Демек ата энеңе ишенбейсиң, туурабы? Ата энеге ишенбейм да айта албайм, бирок 50% ишенем. Укпайсың да бирок баарыбир. Азыр чык десе укпайсың, туурабы? Ата энем мага антип чык деп айтпайт. Бул эми турмушта көрүнүп атпайбы? Бирөөгө кудалап койдуң, бул алдын турмушу кийин бузулуп атат да. Ал кантип эле ата эне бир кызынын же баласынын турмушун жок, сүйүп деле бузулуп атпайбы? Сүйүп үйлөнгөндөр деле бузулуп атпайбы? Билбеткем, сүйүп үйлөнгөндөр деле бар, бузулгандар деле бар да. Демек Айнуранын айтуусу боюнча ушундай. Менин атым Аликов Фарсбек, 8-чи класстын окуучусумун. Ата эне бардык нерсе жактан эле жакшы боло бербейт да. Кемчиликтер дагы бар, алар деле бизге окшоп өскөн. Алар ата энелердин дагы ката кетиши мүмкүн, э? Кетет. Алар деле кудалашып койсо мисалы. Байлыгына карап кудалашып койлу мейли. Байлык деле колун кири кетет да ал кайра эле. А может сүйүп ал колунда жок болсо, ал экөө биргелешип иштеп, биргелешип кеңешсе, алар деле өнүгөт деп өсөт да алар деле. Демек экөөлөп иштесе күч бирдикте алдыга жылышы мүмкүн. Сен акылдуураксыңбы же ата энең акылдуураксыңбы? Жок, ата энем мисалы ала кудалашып койгон менен анын бирге өсүп бирге анын ички дүйнөсүн көргөн эмес да. Көрбөзү ал каяктан бир байлыгына карап эле кудалашып койду да ал. Деп ойлойсуң? Ата энең көргөн эмес э, сокур көзү. Жок, сокур болбосо деле мейли өңү түзүнө жакшы бала экен дейсиң. Жок, мисалы ата энең көрдү да, бирөө иштер маанилүү. Ата энең ойлош керек да, кийин мага ал күйөө балам кантип мамиле курат, кантип неметет деп. Мындай ага ата энеге дагы кайра кайрымдуу болуш керек да, күйөө баласыбы, кыз баласыбы. Анан кийин жөн эле сыртына ичине кызыгып немет койсо, байлыгына кызыгып койсо ал болбойт. Ата энең ойлоно албайт э, муну кайрымдуу болот же болбойт деп. Жок, атада кемчилик дагы бар. Ата энең ойлоно албайт э, мынау кызды көрүпчү, мынау кыз жакшы кыз экен, адебий жакшы экен, энесин тарткан жакшы эме экен, жакшы билет экен деп ойлонгон жок э ата эне. Ойлонбой эле келип туруп, балам мунун алып келчи дей берет э. Ойлонобу ата энең, ойлонбойбу? Аягында ойлонот, а бирок баланы ойлонбосо ал кантип жашайт ал? Аягында кеч болуп калышы мүмкүн э? Ойлосо. Сен жөнүндө ойлонгон эмес э, атаның энең сен жөнүндө билбейт эч нерсе. Мисалы өзүнө эле карап, может ушул мага жакшы күйөө бала болот экен, кыз болот экен десе, а балага кантип мамиле жасайт? Анысын билген жок да, кантип эмне кылып мамиле жасаарын. Может ага терс мамиле жасайттыр. Бир бала бир кишини билем да, баласы эч нерсеге мындай жөндөмү жок болчу да, анан ушунча ушуга бир тыңыраак бирөө тапсам деп анан акыры бирөөдү алып беришти да, бирөөдү. Анан кызык ушундай болду, баласы 3 күн качып жүрдү да. Кыздан, келинчегинен? Келинчегинен 3 күн качып жүрдү. Анан азыр болсо смертельный сүйөт да. Ал ата көрдүңбү, ата баласын билет, атасы баласынын косягын билет. Мынау балам буга тың келин алып бербесем жарабайт деп. Бири бирине кийин тил табышкандыр может алар. Бири бирине кийин экөө биргелишикте жакшы кеңешип кетишкен, бармак оробайт дегендей кылып кеңешип кийин может жакшы ушу кийинчерээк коалиция түштү окшойт анда э. Жаштар сүйлөсүн. Бул жерден айтып атпайсызбы, ата эненин сөзүн угуш керек депчи. Буга деле кошулам мен, ата эненин сөзүн угуш керек. Ата эне деле өзүнүн баласынын бактысын ойлойт да, ушулга жакшы келин болот, ушул жакшы мага келин болот деп тандашат да. Анан сиз деле айтып атпайсызбы, ошо кызымы мен ошентип берем депчи, анан ошо кызыңыз азыр бактылуу. Бактылуубу же бактылуу эмеспи? Может ысында эле кызыңыз айтаттыр, атам мен ушуга эмнеге бердиңиз эле, мен бактысыз болуп атам деп. Ички жан дүйнөсүндө ошондой сезимдер бардыр да кызыңыздачы, бирок сизге айта албайттыр. Сиз ошону байкайсызбы, кызым бактылуубу, бактылуу эмеспи деп? Же сизге болду, сен тезиң бар деп ушинтип кой. Мен ойлоном, сүйлөшөм, көргөзөбүз да. Эртеңки келечегин ойлоп айтпайсызбы? Сиз мейли өлөсүз по-любому. Бардык өлүм ак. Өлүм ак да. Жок, өлүм ак да. Сиз өлөсүз, а кийинки экөөнүн мамилесин ойлоп айтпайсыз, берип салдыңыз мейли. Сиздин көзүңүзчө жашынакай жашасын, андан кийин может бала чагасы калганда жетим калтырып кететтир, таштап кететтир. Жакшы нерсесин ойлоо, мындай жакшы нерсесин ойлоп эле жаман нерсесин байлыгын гана ойлоп атпайсызбы сиз? Байлыгына карап берип коюп атасыз, туурабы? Жаштар сүйлөсүн. Ошол кызыңыздычы. Ошо таңдалган күйөө балаңыз
сиз барда, мисалы үчүн, сиз барда өзү кызыңызды бактылуу кылып, жакшы алып жүрөн, сиз жок болгондо эми ага жаман мамиле да кылып башташы мүмкүн да. Мына эми атасы жок, мындай тиндей депчи. Сиздиги да мындай туура эмес болуп калат да, ошону заставить этип бергенчи. Мен атанын карап атам да, атанын, ата энесин жакшы болсун. Жок, атанын тарткан болсун. Атасын кырып, энесин көрүп кызын ал дейт. Мен атасын, энесин көрүп атам. Энеси аябай тартип жакшы. Кызыңыз атанын менен жашайт да, алардын деле атанын өтө өлөт да. А бала менен жашайт да, турмуш бала менен болот да, атанын менен жашайт да. Агай, алар илгеркилер мейли ошонусун өзөптү отпайсызбы, көрүпчү? Азыр кандай болуп атат анда? Көрүп өскөндөр ушундай болуп атабы? А илгеркилер жашынакай эле жашаган, туурабы? Мейли ошону көрүп көрүп жашынакай жашасын, азыр кандай болуп атат анда? Жакшы. Жооп берип коюңуз менин сөзүмө. Мында азыр илгери деген эме боюнда болгондо эле бири бири менен кудалашып койчу да. Азыркы жаштар андай эмес. Боюнда болгондо? Эме мисалы үчүн тиги кийин үйлөнүшү да. Азыр эме заман андай эмес да, азыр 21-чи кылымда. А ошондон кийин азыр эч бир ата эне деле башка менен үйлөндүрбөйт да. Мисалы үчүн биздин айылда андай болгон эместир. Бирок байлыгына караган бул байлык бир паста эле эме суудай эле куюлгандай эле агып кетет. Бул байлыкты карабай эле бул эме силер ата энелер жакшы деле айтып атпайсыздар, бул ата энелер деле может балазы жамандыр, ата энеси жакшы болсо делечи. Анан бул байлыгына карап деле үйлөнтүп койгон деле жаман, бул кедей болсо деле экөө бири бири менен жакшы болсо булар кийин өзүнүн байлык куруп алышат да. Азыр бирок мисалы шаарда кыздар байлыгын карап сүйүп атат. Кыздар бай балдарды сүйүп атат. Жана күчүмпө мүчүмпөлөрдү көрөт. Аларды дагы сүйгөндөр бар да, алар башкалар да. Азыр айылдагылар андай эмес да. Алар да шаардагылар да. Карабайсыңар, кедей байын карабай. Кедей байын карабайсың, ал жүрөк табат да анычы. Жүрөк табат. Мен 10-чу классынын окуучусу Тургунал кызы Алия. Бул баардык жерде мисалы ата эне кечки ар кандай отуруштарга барбасын, дискотекаларга кирбесин деген дагы баардык ата эненин ою жакшы жака да. Анткени ошол кечки отуруштун дагы өзүнүн тарбиялык мааниси бар да. Ал эми бул жерден айтылып атпайбы, мисалы байлыкка карап берип койсун депчи. Ар кандай ата эненин түшүнүгү ар кандай, бирок ошолордун баардыгы балам жакшы болсун, балам мындай бактылуу болсун деп ойлошот. Ошо Алия, жана тарбиялык мазмуну бар, ошол айтып өтсөң. Тарбиялык мааниси бар дегеним мисалы кечки отуруштарда отурганда ар бир адамдын өзүнүн кандай экенин, ички дүйнөсү ошол жерден ачылат да. Ким кандай отурат, бири бирине болгон мамиле, кандай мамиле кура алат адам менен, ошолор баардыгы байкалат. Ал эми байлыкка карап кыз баласын байлыкка карап турмуш курдуруу, бул ал эки жаш тең, жаш да ал экөө тең. Алардын колунда жокпу, ортодо сүйүүсү барбы? Алар байлыкты өздөрү куруп алышат. Алар анткени байлыкты өздөрү жазып алышат. Алар жаш, ден соолуктары чың, акыл эс жагынан тарбиялап турган ата энеси бар алардын. Ошондуктан бул байлыкты ар бир адам өзү куруп алат. Ал байлыкка карап турмуш кылуу бул. Демек сен байлыгына карабайсың, э? Албетте байлыгына карабайм. Сенин ата энең ойлонгон жок, э? Мунугу кантип байып калды? Бул бүгүн сул чайына байып калды, эртең кайра жок болуп кетти, ата эне ойлобойт, а эч нерсе. Сенин келечегиң жөнүндө ойлонгон ата энең ошону ойлонбойбу? Мээнет жалпак, дөөлөт тоголок. Мээнет менен кылган нерсе бул адамга жармашып калат да. Эми ата энем бул Алия, сен сүйлөшкөн жигитиң барбы азыр? Мына мындай эле мен чоң кызга суроо да. Сенин ата энең сенен караганда жакшыраак ойлонобу же сен өзүң жакшыраак ойлоносуңбу? Турмуш жөнүндө. Албетте ата энем ушул жашка келип ал көп нерсени көрүп калган да. Мен мага караганда ата энем жакшы түшүнөт. Адамды сынаганда ата энем жакшы билет деп айта алам. Жакшы. Мен Темирбек кызы Мээрим 11-чи класстын окуучусумун. Бул ар бир ата эне баласына болобу, кызына болобу эч качан жаман нерсе каалабайт да. Ал ар дайым жакшы болсун, ушул балам, ушул кызым жакшы болуп келечекте өзүн жакшы жолдоп кетсин, жашап кетсин деп ойлойт. Бул жерден айтылып атпайбы, эч качан мисалы ата эне буга тиесиң, же болбосо бул кызды аласың деп койгон бул туура эмес деп ойлойм да. Башка тарбия берсин башка жагынанчы, мисалы жаман жактарга баспа деп, булар туура. Ал эми ушул кызга тиесиң, бул экөөңөр жашайсыңар деген бул туура эмес менин оюмчачы. Туура эмес, э? Урматтуу жаштар, азыр биз ушул жыйынтыктап
Тұран ұшырына келіп қалдық, андықтан шыл қысқа, нұсқа, өзің орын ойыңарды тақтап, қайталауай айтсаңар. Мен ұшы Мамыров мектебінің 10 класын оқушысымын, Самат қызы Нұризат. Мен бұл атенем айтқан нөмеге мақұлмынды айтам. Слешке тұрмышқа шығасың деген кеч. Шығасың? Себе дегенде барды лайтотпай байлық депті. Бұл байлық болған менен атене бұл байлығанын тіндейді бойлонбойды. Анкен қыздың же баланы келечегін ойлайды. Бұл жерде ал бала бәлкім жақсы болып қалшы мүмкін, барды лайтотпай жаман бала деп жандай болшы мүмкін емес. Ал мен ұшын нәрсенің тұрмышыман кездештірген. Болған ұшындай. Ұшындай нәрсе болған атенес құдалашып келіп, анан қыз ұшы баламен сүлешіп, немелер келішіп, анан тұрмыш құрып, аз бақыт біле жашышат. Ал мен де ұшынды ойлайым, мен атенем неч сөзін артқа қайтарбай, анкен мен атенеме ұрмат сүйі көргөзім деп ойлайм. Жаштар сүйлесін. Мен Нұрзат сеге сүр өретілдім, Нұрзат сеге сіз мисал үшін, сізден бір жаш кетіп ала барып деле сізге қолада сөйрді, қолада сөйресіз. Жоқ, андай болшы мүмкін емес. Бірақ ма жақсы албетті, атенем сөзінің артқа айтарбайым. Атенем сыйлайым әткен мен үшін. Демек, атенен сөзін екі қылбайсың, ә? Денен ешенеміз, бірау? Ешенем, атенемен андай жолға алып барбайды. Азыр, талаш отпайсыздар, мектенші. Нектейлер аз қыстары айтпайтын ой, нектейлер шатанелер шық, өйгі дей деп, шошу алағач. Балдарға айтшы мүмкін да. Мұл қысты алағызың дегенде алышы мүмкін. Сен жыған дезің? Мен алатылы болшым. Атанеңі мақұл болзың? Айбек. Демек, Айбек, алат деген қысты алғанға нақ. Сен атанеңі ішенесің, а? Ішенем. Тур атандайды деп? Тур атандайды. Мен Құржымай Атангүлі, 10-ші класын оқушысы болам. Мен бұл жерде атене жана баланың гүнелі отастар, бірақ атене деле бізге араны көп жашаған, көпті білет. Жаман кішіменен де, жақшы кішіменен де мамиле құрған. Алар, мысалы, ал баланың қандай жүрішін, қандай тұрышын атене білет. Ал атене бар өре, сен ал қысқа айтпайды, сен тей ұшыменен жаша деп. Бірінші мамиле құрып көр, ұшығы жақса қызым сен тей. Жақшы бала мен кеңешім бойынша ұшыға тұрмышқа шық деп айтады. Мұндай қыста айтпайды да, сен тұрмышқа шық деп, шығасың деген атенеңді мен кездестірген емеспін. Жаштар сөйлесін. Әмеде бұл жерде көптен сөздер айтылып кетті. Бұл біз деген құдалашып бере статияда. Майлы құдалашып берген ұшырда деле ошо қыз, ошо баламен бақытты болып жасап кетішке ұмтылыш керек та. Неге дегенде? Қанша ұмтылады? Неге мақұл құдалашып алып кетеді, тіл табыса алмайды дейді. Неге тіл табыса алмайды? Мақұл қыз ошо қызменен балаға біразға уақыт берсін, өкө сөйлесіп тіл табысады, өкө ішкі дүниесін білшет. Ошоға келечекке ұмтылыш керек та. Ошо кейін келечегін ойлош керек. Кейін балдарын қантип тәрбиелашқа, қайра бұттан қантип тұрушқачы. Ал нәрсе деген кішінен нәрседен басталады да. Мысалы үшін мына біріншіден үйленішті, ошоның кейін үйленгеннен кейін жашағанға жер жай алыш керек дегенде болып, ошо кейін балалы болғаныңдан кейін ошолор бағышқа даяр болуш керек та. Ошо бұл жерден атене деле күнөлүү эмес. Не үчүн атене күнөлүү болуш керек? Биз деген чоңойгуч атененин ак сүтүн эми чоңойдук да, анын ак сүтүн акташ керек, атенелерди кайгыртпаш керек да негизиненчи. Биринчи очередь ошо келечекке умтулуу болуш керек. Менин атым Максат болот. Мисалы, бул жерде атенени угуш керек деп айтып атасыздар да. А бул жерде мисалы сиз деле өзүңүз жаш кезиңизде болуп атасыз да. Бир сиз аябай жакшы окуйсуз, анан бир жакшы окуган кызды сүйөсүз, ал да сизди сүйөт. Сиз экөөңүздөрдүн максатыңыздар бар, бир пландар бар. Экөөңүздөр үйлөнүп бир бөлөк жерлерге барып, жерди изилдейбиз деп атасыздар анан. Сиз ушинтип аткан кезде сиздин апаңыз карып калган болот. Анан апаңыз идиш аяк жууганга акыбалы келбей ошо окуй турган эле кыз алып кел, мага колма кол, бутма бут болсун болсо, сиз ошо кызды аласызбы? Барыз да, алыш. А берки сүйгөнүңүз эмне болот? Сүйгөнүңүз калат. А пландарыңыз эмне болот ошо? Бала сүйсө алат, кыз сүйсө калат дейт. Мисалы, ата эненин баланын парызы бар болуп атпайбы? Парызы болуп атат. Баланын ата энени багыш караш парыз болуп атат. А тиги кыз может быть жанагындай илим окуйм деп мен сенин пиалаңды жубайм, атаңды энеңди карабайм. Жок, сиз пландарды таап ошо жер изилдегенден кекиртектен акча табасыздар да, ошо акча менен биз ата энебизди багабыз деген ойлор болчу да, анан сиз ошо кайта кандай кыласыз?
Жаштар сүйлөсүн. Нянка менен алып багам деп турсуң сен. Ким ким кара, кийимин ким жуат? Салтын жана сиз айтып кеттиңиз да, бул жерден сүйүү деген мисалы балдар силерди алдап кетет депчи. Кид айтып кетет дедиз да, кыска кеп менен айткандачы. Анда сиз деле сүйгөн кызыңызды таштап кид айтып кетипсиз азыр а? Мен укпай калдым. Сиздер кид айтып кетесиздер кызыңызды анда сүйгөн кызыңызды. Мен Кадырбеков Өмүрбек, мен бул акенин айтканына кошулам. Себеп деген ата-эненин биз укугу бар, биз кичине кезинен чоңойткон, баардык эмени кылган, түнүкүдөн калган көптөгөн эмелер бар. Ата-эненин укугу бар, биз сен моюн жашайбыз деген. Биз ага баш көтөрүп сүйлөгөн акыбыз жок. Айтарым ушул. Жаштар сүйлөсүн. Ата-энен айткандан угуш керек, менде далилдер бар. Мен өзүм бир тууган эжем ошондой көзү ушул кызды аласың деп атасы айтыптыр. Ошо жестем ошону мен эжемди алган, кудалашып эле алышкан. Ошо бактылуу эле жашап жатат азыр. Бактылуу таалайлуу э? Жаштар сүйлөсүн. Бул бүгүнкү темабызга мындай корутундуу сөз айткым келип атат. Албетте биз деген 21-нчи кылымдын жаштары бул тарбиясыз эмес, тарбиялуу ата-энелердин айтканын угат. Мен буга улуу акындарыбыздын мындай ырын мисал кылып кетким келет да. Өкүмдөр бол бүт дүйнөнү ээлеген. Өзүңдү сез көк тиреген сенемен туткасына айлансаң да калкыңдын туулганыңды тана албайсың энеден депчи. Эне ата деген бул балага турмушунан алган тажрыйбасын үйрөтөт, ал эми бала деген аны кабыл алган ошого сугарылууга муктаж адам деп эсептейм да. Жакшы, мына кудай буйруса биз биздин жаштарыбыз, окуучулар жыйынтыктап бүттү. Эми анда урматтуу Өзбек ажы ушул окуучулардын бир топ сындарын, сунуштарын, суроолорун уктуңуз. Демек жыйынтыктап берсеңиз, бүгүнкү тема азыркы жаштарды туура айтыштыбы же кандай кылабыз, канткенде оңолобуз? Мен айтарым, ошо мына азыркы талкуудан көрүнүп атат, ошо биздин балдарыбыз, кыздарыбыз көбүнчөсү ата энелердин пикирлери менен макул болбойт экен. Ата энелеринин өз балдары жөнүндө ойлонооруна ишенбейт экен да көбүнчөсү. Анан ошо азыр биздин жаштарда ушундай нерсе көп болуп атат. Бул эми жанагындай чоң маселе да, бирок чындыгында биздин балдарыбыздын арасында ошо ата энелерди сыйлоо аябай начар болуп келатат. Мисалы каяш айтуу көп болуп атат. Ата энелерди ыза кылуу, ата энелердин акчаларын коротуу, ата энелерди ар кандай майрамдарга мажбурлоо аябай көп болуп атат. Анан мен ушул жаштарга айтат элем, бир аздан кийин эле силер да ата энелер болосуңар. Ошо биздин кыргыздын макалы бекер эмес, балам балалуу болгондо билесиң деп. Ошо мисалы көп жаш кезде акылдан да сезим күчтүү болот. Анан ошон үчүн жаштар көбүнчө сезим калдырат. Ата эне болсо ошо өзүнүн тажрыйбасын билет, ошон үчүн ата эне балага жакшылык каалап, ошо ата эне балага караганда көбүрөөк ойлонот. Ата эне даже бала өзү жөнүндө билбеген нерсени билет. Анан ошон үчүн ата эненин тилин алыш керек, ата энеге кызмат кылыш керек. Өзгөчө эркек балдардын моюнунда парз ата энени багуу. Эгерде сүйөм деп эле эрчип кетип калса, анда ата энени карабай коет андай бала. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу замандаштар, сиздер Торкен маданият үйүндө жаштардын үнүн сиздер менен чогуу биз уктук. Ушул жаштардын дагы айткан жөнү бар. Балким булар туура айтышты, балким туура эмес айтышты. Чечимди сиздер гана чыгарасыздар. Бүгүн балдар жана ата энелер деген темада сиздер менен чогуу азын улак сүйлөштүк. Бул тема менен бөгөт же болбосо чекит коюуга болбойт. Демек бүгүнкү жаштарыбыз эртеңки албетте келечегибиз. Ушул жаштарыбыздан жакшы биз насааттарды дагы ала алдык деген ойдобуз. Атасы апасы балам дейт, баласы дагы балам кызым дейт. Демек ойлоно турган, ойгоно турган учур келди. Андыктан ушул жаштарыбызга ийгилик каалап, жаштар сүйлөсүн теле долбоору кийинки ишембиге чейин коштошот. Саламатта калыңыздар.